Урматтуу мекендештер, республикабыз боюнча 19-апрелге эпидемиялык абал тууралуу айта кетсек, дагы эле куруш боюнча туруп атат. Жалпы бир сутканын ичинде 3 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы саны 133 коронавирус жугузуп алган бейтаптарыбыз оорукананан чыгып үйүнө кетишти. Ошол эле учурда 2020 жылдын 19-апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 48 учуру катталды. Ош областында 7, Жалал Абад областында 9, Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 9, Нарын областында 11, Чүй областында 2 жана Баткен областында 1 бейтап катталды. Ошентип, Кыргызстанда тастыкталган COVID инфекциясынын жалпы саны 554 учурга жетти. Анын ичинде Жалал Абад областы жалпысынан 102, Ош областында 147, Ош шаарында 83, Чүй областында 30, Бишкек шаарында 111, Баткен областында 6, Нарын областында 67 учурга барды, Ысык Көл областында 8 учуру катталды. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелеринде кызматкерлер бар, алардын саны 18 түздү. Булардын ичинен Бишкек шаарында 4, Ош областында 2, Ош шаарында 3, Жалал Абад областында 4, Баткен областында 1, Нарын областында 4. Жалпысынан республика боюнча ушу COVID-19 диагнозу медицина уюмдарынын арасында иштеп аткан кызматкердин арасында 134 учурга жетти. Жалпы катталган учурлардын ичинен 301 аял киши болуп атат, 253 эркек. Жаш курагы боюнча 15 жашка чейинки балдардын саны 56 жетти. Анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 3 боюнча туруп атат. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 15. Айтылып келгенде эле жалпы жанакындай алып келгенде ошол 35 жаштан 55 жашка, 55 жаштан өйдөгүсү көбүн эсе түзүп атат. 210 анан 134 жалпы саны 554. Ошентип бүгүнкү күнү биздин стационарларда жаткан оорулардын саны 416 болуп атат. Оор акыбалда 16, реанимацияга которулгандар 9, орто оордукта жана канааттандыраарлык деп 400 оорулубуз туруп атат. Айтылгандай 133 чыгарылды, өлүп калгандары 5 болуп туруп атат. Бүгүнкү күндө жанакындай байланышта болуп контактта болгондордун саны 7877 жетти. Анын ичинен жакынкы байланышта тургандар биринчи категориясы 1769, экинчи категорияда турган 6108 адамдар биздин медициналык көзөмөлдө болуп текшерүүгө алынып турган кези. Обсервация миңден ашык адамдарыбызды кармап ошол жерден текшерүүгө алып медициналык көзөмөлдө туруп аткан убактысы.